Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор! Россиядан ушул кунан, тайлар келиптир. 1 жаштан өткөн, 2 жаштан өткөн өспүрүмдөр экен жалаң. Баазы, достор, мына арзандарынан сурадыңар, арзандарынан тартып көрсөткүлө деп. Баалары өтө жөндүү экен. Булар буюрса Бишкектин Степное деген, достор, айылына келип түшүптүр. Общий 30 баш тай бар. Кунан тайлардан аралашып, общий 30 баш, достор. Айдачы бир, ушундай айдай бер. Могу биринчиде кеткен кунан экен, достор. Бул көк да кунан экен, тору тай. Могу жерде дагы тай, мынакей жерделери тору көк, достор. Цветтеринен, баардык түрүнөн бар экен, каралары бар экен. Мына, достор, жарымы сарайдын ичинде экен тайлар. Могу жерде качкан башы сонун экен, каралар. Бааларына келсек, достор, 85 миңден 110 миңге чейин экен. Мынакей, достор, өтө арзан баа. Россиядан келген тайлар, достор, кармал элек. Азыр бир аз арыгыраак келишиптир тайлар. Айдагын бияка айдай бер. Тайлар арыгыраак экен. Баалары, достор, 85 000 сомдон 110 миңге чейин. Бул жерден башы сонун, көк кашка, суур кашка, жерде кашка, достор. Мына, достор, прямой алып келген адамдар экен. Баалары аябай жөндүү. Арасында 2 жашы бар, 1 жаштан өткөндөрү бар. Келип көрөсүңөр, номерлерди астына жазып калтырабыз. Келип каалаган тандап кетсеңер болот, достор. Бул сыртта жүргөндөрү. Телефон аркылуу да сүйлөшсөңөр, достор, жүктөй берет. Алыс жакынына карап, ал жагын бааларын келишесиңер. Номерлерди калтырабыз, ошолорго чыгып соодалашып, жеткизүү кызматтарын сурап, достор. Булар али кармал элек тайлар, мына жал куйруктары да кезилген эмес, нокто түшө элек негизи.